Колу таза эмес тартип сакчылары, Аламүдүн райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүлөрү опузалап паралуу фактысы боюнча кармалды. Алар акча алгандан кийин алдамчылык фактысы боюнча ишти жаап коюшкан. Үч баласы иске уланып каза тапкан келиндин абалы жакшырып, эсине келе баштады. Жашына өтө оор абалда аймактык ооруканага жеткирилген болчу. Аларда адистери кыш келгенде мештен чыккан истен абайлоо керектигин айтып, билдирме таратышууда. Алдыңкы эки апта аралыгында күйүүчү майлоочу май кескин кымбатташы күтүлүүдө. Нефтетрейдерлердин ири компанияларды салыктан жеңилдетүү сунушуна министрлер кабинети жооп бере элек. Майда жана орто ишкерчиликтин гендирин кескен энергетикалык кагатчылык, бир топ чаштырачканалар ысык суунун жоктугунан кардарларды тейлей албай жатса, темир иштетүүчү заводдо бир жумадан бери жумуш токтогон. Кутман кечиңиздер менен. Эфирде жаңылыктардын кечке толукталган чыгарылышы, студияда Алтынбек Беделов. Сузак районунда көмүр исине уланып каза тапкан 3 бир тууган бүгүн жерге берилди. Ал эми балдардын энесине өзүнө келип, жандандыруу бөлүмүнөн палатага которулганы кабарланды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги мындай кейиштүү фактылар Жалал Абад областында көп катталып жатканын билдирүүдө. Жыл башынан бери аталган аймакта эле 9 адам иске уланып көз жумган. Кайгылуу окуялардын келип чыгуусуна көмүрдүн сапатынын начардыгы да себеп болушу мүмкүн экен. Себеби өлкөдө кара алтын өндүрүүгө уруксат алган компаниялар көмүрдүн сапатын текшертпей туруп казышат. Ал ортодо көмүрдүн курамын аныктай турган лаборатория болсо, жаңылоого муктаж экени белгилүү болду. Теманы Дүйшөн Шаршенбеков улантат. Сузакта көмүрдүн исине ууланып каза болгон Алтынай Аман жана Эсен Калимовтордун сөөгү бүгүн жерге берилди. Тажия Кызыл Сеңир айылында өтүп, ага айылдаштары, жакын туугандары жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышты. Балдарын акыркы сапарга узатууга 2 жылдан бери Россияда иштеп жүргөн атасы Тумарбек Кенжебаев дагы келди. Каза болгон 3 жаш бала, эң чоң кызы Алтынай 6 жашта экен, андан кийинки эгиз балдар 4 жашар, Каримов Аман, Каримов Эсен. Ал эми атасы Россиядан балдарын жерге берүү жыйынатына келип катышып калды. Ал дагы азыр кичине өзүн жоготуп, ден соолугуна байланыштуу ушул больницага жакындары алып кетти. Каргашалуу окуя 14 ноябрдын таңында болгон. Турак жайда эгиз балдар эжеси жана апасы болуп жашашчу. Күндөгүдөй эле бөлмөдөгү мешке от жагып үйүн жылытышкан. Бирок кырсык болордон бир күн мурда абысына кирип, мештин оозунан түтүн чыгып жатканын байкаган. Ал түнкүсүн от жакпай кое турууну балдардын апасына эскертип кетиптир. Эртеси эртең менен саат 8:00 үй ээси сыртка чыкпагандан кийин ойготоюн деп кирип, жашене балдары менен кошо иске уланганын көргөн. Тез жардам чакыртылып, жабыркагандарды областтык ооруканага алып жөнөшкөн. Бейтапканага барганда балдар каза болгону аныкталган. Апасынын абалы оор болгондуктан жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Бүгүн өзүнө келип сүйлөп баштаган. Энесинин акыбалы азыркы күнгө кечээки караганда жакшы. Өзү дем алып атат. Кичине сөздөргө азырдан уже жооп бере баштады. Былтыр ушул эле Кызыл Сеңир айылында дагы бир келин 2 баласы менен иске ууланып каза таап, кырсык жергиликтүүлөрдүн жүрөк үшүн алган болчу. Жыл айланып каргаша кайра кайталанууда. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги Жалал Абад областында мындай кырсыктар көп катталып жатканын айтып, коңгуроо кагууда. Жыл башынан бери эле аталган аймакта 9 адам иске ууланып каза тапкан. Көмүрдүн түтүнүнө улангандар көп катталып жаткандыктан тургундар кара отундун сапатынан шек санашууда. Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министри Динара Кутманова Кыргызстанда өндүрүлгөн көмүрдүн сапаты начар экенин жана да казуу мөөнөтү жете электери өндүрүлүп жатканын айтат. Анысы аз келгенсе атайын лабораториялык текшерүүдөн да өтпөйт экен. Жакында эле президент кара кечеден жепке кум аралаш көмүр ташылып келгенин, ошондон айынан Бишкекте кара түтүн каптап жатканын айткан болчу. Көмүр бизге жана кара кечеден түшүп аткан көмүр ажерде жанагы техникалык тартип жок, абдан көп лицензиялар иштеп атыптыр. Ошо тартиби жок болгондон көмүрдүн сапаты начар, технологиясы да мындай азыр эмеге туура келбейт талаптарга. Ошонун негизинде азыр иш жүргүзүп атабыз. Аларды тартипке келтириш керек биринчиден. Алар негизи ушу экспертизанын заключение негизинде иштеп атат. Ошонун баарын биз азыр карап атабыз. Кайсы жерден кемчилик кеткен, эмне себептен мындай болуп атат, анан бир комплекстүү ошо жыйынтыкка келишибиз керек да.
Ал эми өлкө боюнча казылып жаткан кар отунунун курамына анализ жүргүзө турган мекеме Борбордук лаборатория. Мамлекеттик макамы болгону менен казып жаткан көмүрүн текшертүүнү каалагандар аз. Акыркы 11 айда болгону 139 компания бул борбордун кызматын пайдаланган. Болбосо жылына 1000 анализ жүргүзүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Бир жагынан кардарлардын качып жатканы да жөнү бар. Себеби лабораториядагы жабдуулардын баардыгы эски. Кызматкерлер көмүрдүн анализин чыгаруу үчүн 3 күн вакыт коротушат. Бул лабораторияны заманбап жабдыктарды алсак, биз экспресс анализдерди батыраак жасаганга биз мүмкүнчүлүгүбүз болот. Бүгүнкү күндө ошол убакыт жагынан биз утуп коётабыз. Былтыр биз кыргыз көмүрү менен да келишим түзүп келип, кайра ушу келишим өтөрүнө чыга албадык. Биз аларга сметаларды жазып бергенбиз. Эгерде жаңы жабдыктарды алып берсеңиздер, анда биздин бүгүнкү күндө ушул жердеги специалисттерибиз, инженерлерибиз даяр ушу барып иштеп, ошолордун жүктөп ТЭЦ-ке алып келаткан көмүрлөрүн сапаттарын карап бергенге. Өлкө боюнча көмүрдүн курамына борбордук мекемеден тышкары дагы 2 лабораторияда изилдөө жүргүзүлөт. Анын бири Кант шаарында болсо, экинчиси Бишкек жээбинде жайгашкан. ТЭЦ-тегиси бир гана мекемеге келген көмүрдү текшерет, калганы болсо жеке тараптардын казган көмүрлөрүн анализден өткөрүүгө тийиш. Дүйшөн Шаршембеков, Владимир Кулбалдыев, МТС. Бишкек Ош-Уна жолунун 238 чакырымында, тактап айтканда Токтогул районунун жаңы жол айыл аймагына жакын жерде күйүү чымайлоо чымай тартып бараткан унаа жарылып кетип, бир адам каза тапты. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматтарга караганда Чычкан капчык айында унаа өртөнүп жатканы боюнча маалымат мекемеге саат 14:25 келип түшкөн. Жерине тиешелүү министрликтин Токтогул райондук бөлүмүнөн куткаруучулар тартылган. Бир сааттан ашык убакта өрт толугу менен өчүрүлүп, бир кишинин сөөгү табылган. Бүгүн маркум Ош областынын Кара Суу районунун тургуну экени маалым болду. Маалыматтарга караганда айдоочу унаанын рөлүн башкара албай калып, жол жээгиндеги ташка барып урунган. Анын кесепетинен өрт чыккан. Автоцистернада 35 000 литр АИ-92 маркасындагы бензин болгон. Жакынкы 2 апта аралыгында өлкөдө күйүү чымайлоо чымайдын баасы кескин жогорулайт. Тактап айтканда бензин 7 сомго, ал эми дизель отуну 12 сомго кымбатташы күтүлүп жатып турат. Нефтетрейдерлер ассоциациясы буга экспорттоочу өлкөдө мунайдын тартыштыгы жаралып, баасы өсүп кеткени себеп болууда деп түшүндүрүшүүдө. Ошондой эле бул мекеме бензинди ташып келген ири компанияларды салыктан жеңилдетүүнү сунуш кылып, өкмөткө кайрылууда. Себеби мунайга болгон акциз салыгы менен кошумча нарк салыгын төмөндөтүү менен бааны 10 сомго арзандатууга мүмкүн экен. Тиешелүү министрлик болсо бул боюнча ойлонуп жатып турат. Теманы Дастан Жолдошов улантат. Жакынкы күндөрү өлкөдө бензинге болгон баа дагы 7 сомго, ал эми дизель отуна болгон баа 12 сомго чейин кымбатташы күтүлүүдө. Бул тууралуу нефтетрейдерлер ассоциациясы билдирди. Ага ылайык эми учурда өлкөдө 56 сом 90 тыйындан сатылып жаткан АИ-92 үлгүсүндөгү бензин 64 сомго чыгышы күтүлүүдө. Ал эми дизель отуну болсо 54 сомдон 66 сомго чейин кымбатташы күтүлүп жатат. Нефтетрейдерлер ассоциациясынын маалыматы боюнча учурда өлкөгө ташылып жаткан мунай заттарынын наркы кымбат болууда. Мисалы бензиндин баасы литрине 49 сом болсо, ал эми солярка 54 сомго жетет. Анын үстүнө салыктын түрлөрү жана башка чыгымдар кошулуп отуруп, мунай заттарынын наркы 63-65 сомго чыгып жатыптыр. Андыктан аны төмөн баада сатып, ири компаниялар чыгымга учурап жатат дешет ассоциациянын өкүлдөрү. Мында айтып келсек, айтып атабыз, дизель отуну Кыргызстанда бул жерге алып келип мында сатканын бүгүнкү күндө бизде дагы 12 сом 30 тыйынга кымбатта болуш керек. Бирок баягы ири компаниялар могу бааны кармап келген үчүн бүгүнкү күндө ушундай болду. Бирок бул көпкө созула бербейт, бул жакында айтып атабыз, ошол кымбаттоолор бизге келет депчи. Эми мисалы үчүн жыл башынан бери айтып кетсекчи, бензин группасы болсо биз 300 доллардан бир тоннасын алып аткан болсок, бүгүнкү күндө 790 алып атабыз. Ал эми дизель отунун 340-360 доллардан алып аткан болсок, бүгүнкү күндө 800 доллардан алып атабыз. Учурда өлкөгө мунай заттарын ташоодагы кыйынчылыктардан улам май куюучу жай иштеткен кичи ишканалар жабылууда. Ал эми ири компаниялар болсо күйүүчү майлоочу каражаттардын 20 күндүк гана запасын ташып келүүгө үлгүрүп жатышыптыр. Анын кесепетинен айрым учурларда май куюучу жайларда солярка калбай калып, тартыштык жаралууда. Россиядан чоң көлөмдө дизель отунун сатып ала баштады да, анткени Казакстандын ичинде да тартыштык болуп атат катуу. Ошондуктан Россиядагы заводдор
Ал жерде баягы суроо талап жогорулаган сайын алар бааны да кескин түрдө жоголотот. Ошондуктан болуп атат бул тартыштык бүгүнкү күндө Россиянын өзүндө да болуп атат. Ошондуктан чоң көлөмдү биздин компаниялар сатып ала албай атат мындай заттычы. Ошондон майда-майда көлөмдөр менен алып келип атат дагы өздөрүн гана майга куйган станцияларын камсыз кылып атат бүгүнкү күндө. Бизде дагы кандайдыр болбосун бир кимдей чектөөлөр сезилип атат да бүгүнкү күндө ушу тартыштыкка бараткан. Жакын арада бензин менен соляркандын баасы дагы жогорулайт дегенди угуп көпчүлүк тынчсыздана башташты. Айрыкча жакында эле жол кире кымбаттап, учурда көңүлү жай жүргөн маршруттук каттамдын айдоочуларын бул маалымат пушайманга салууда. Ошондой эле оор жүк ташуучу унаа ээлери дагы солярка 12 сомго кымбаттаса кантип иштейбиз деп суроо салышууда. Көтөрүлсө кыйынчылык болот да бизге. Күнүнө бензин жагып атпайбызбы? Кетет да бензин. Анда дагы көтөрүш керек болуп калат ушул проезд. Эмнени? Эми проезд. Жол киреми? Көтөрүш керек. Бизге эле кыйын болуп калат да карапайым эле. Күнүгө 30-40 литрден солярка коебуз. 40 литр солярка койсок, дагы 12 сом кымбаттаса. Анан ал канча болот? Ошондо биздин иштегенибиз баары эле солярка кетип калат. Биздин бул чоң машинабыз услуга аз, көп жерден жүргүзбөйт биздичи. Определенный өзүбүздүн жолдорубуз эле бар да жүрө турганчы. Анан өзүбүздүн жолдорубуз эле бар жүргөнгө, анан кийин дизель да кымбаттап кетсе, услугасы арзан. Токтото эле коебуз го дейм. Чектөө киргизбойтпу да бир 50 литрби ушундай эле, андан лишний курганга болуп кеткен. Өткөндө бир заправкадан ошондой деди да, чектөө менен куйду да. Буга чейин нефтетрейдерлер ассоциациясы мунай ташып келген компанияларга жеңилдиктерди берүүнү өтүнүп өкмөткө кайрылган. Айтымдарында өлкөгө алып келинген бензиндин 1 литрине кошумча нарк салыгы менен акциз салыгына 10 сом, ал эми дизель майына 7 сомдон алынып турат. Эгер буга жеңилдиктер каралса, анда күйүүчү майдын баасын 10 сомго чейин төмөн кармап турууга мүмкүн болмок дешет. Бирок тийиштүү министрлик бул боюнча так чечимин айтпай жатат. Азыр карап атат, аны эме кылыпбыз, биз дайын айтпайбыз азыр. Чет элекпиз, чечилгенден кийин айтайлы, где-то 1-2 күндө тендерге беребиз. Өлкөгө 1 жыл ичинде 1,300,000 тонна күйүүчү май керектелет. Анын 90% ашыгы Россиядан ташылып келет. Быйыл жыл башынан бери эле мунайга болгон баа 50% ашык өстү. Эми анын дагы кымбатташы менен өлкөдө азык түлүк, тейлөөчү кызматтардын нарктары дагы асман чапчып көтөрүлөрү айтпаса дагы белгилүү. Дастан Жолдошев, Жанарбек Догдурбек уулу, НТС. Чүй областынын Аламүдүн райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүлөрү опузалап пара алуу фактысы боюнча кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык тергөөчүлөр жарандан алдамчылык фактысы боюнча сотко чейинки өндүрүштү токтотуу үчүн 70,000 сом пара талап кылышкан. 10-ноябрь күнү тергөөчүлөр Бишкек шаарындагы банктардын биринен тиешелүү жарандын банк картасы аркылуу 70,000 сом алышкан. 2 күндөн кийин тергөөчүлөрдүн бири алдамчылык фактысы боюнча сотко чейинки өндүрүштү токтотуу жөнүндө токтом чыгарганы аныкталган. Бул иш боюнча опузалап пара алуу беренеси менен кылмыш иши ачылып, тергөөчүлөрдүн бири УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Эске салсак, буга чейин дал ушул Ленин райондук ички иштер бөлүмүнүн дагы бир тергөөчүсү Бишкек шаарындагы тойконолордун биринде ур токмокко кабылган кыздын ишин үстүртөн карап, анын негизинде кол көтөргөн адам айып менен эле кутулуп кеткени белгилүү болгон. Окуясынын видеосу коомчулукка тарагандан кийин гана бул иш сотко жиберилгени кабарланган. Бирок кыз башына катуу сокку алып, ооруканага жатып чыкканына карабастан тергөөчү ишти майда бейбаштык беренеси менен караган. Жабырлануучунун туугандары 19 жаштагы кызга кол көтөргөн адамдын Аламүдүн райондук милициясындагы тааныштары ишти жеңил берене менен карап, жаап коюшканын айтып чыгышкан. Транспорт жана жолдор министрлигинин автоунаа, суу транспорту жана салмак габаритти көзөмөл агенттигинин Баткен аймактык башкармасынын жооптуу кызматкерлери кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык, Көк Талаа транспорттук көзөмөл пунктунун кызматкерлери кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып, салмактык габаритти көзөмөлдүн берилген ченемдерин бузуу менен мамлекеттин кызыкчылыгына ири өлчөмдө зыян келтиришкен. Ошондой эле алар оор жүк ташуучу унаалардын айдоочуларынан акча каражатын талап кылып системалуу түрдө алып турушкан. Бул факты боюнча Баткен тиешелүү агенттиктин аймактык башкармасынын бөлүм башчысы жана Көк Талаа көзөмөл пунктунун башкы инспектору кармалып, убактылуу кармоочу жайына киргизилди.
Айыл чарба азыктарын экспорттоодогу коррупция фактысы боюнча Эркин Салымбеков мамлекеттин эсебине 100 миллион сом кайтарды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттен кабарлашты. Атайын кызмат ЭАЭП өлкөлөрүнө айыл чарба азыктарын ташуудагы коррупция фактысы боюнча козголгон кылмыш ишин иликтөөнү улантууда. Эске салсак, буга чейин УКМК айыл чарба министрлигинин айрым кызмат адамдары жеке бизнес өкүлдөрү менен сүйлөшүп алып, ЭАЭП өлкөлөрүнө азыктарды экспорттоого уруксат кагаздарын каттоо үчүн экспорттоочулардан мажбурлоо жолу менен акча чогултуп, мыйзамсыз киреше алуу боюнча туруктуу канал уюштурушканын билдирген. Буга байланыштуу айыл чарба министрлигинин жогорку кызматтагы адамдары логистикалык компаниянын өкүлдөрү, ошондой эле Дордой дыйкан базарынын директору Салымбеков Эркин Маткабылович кармалган болчу. Кылмышка шектүү Эркин Салымбеков УКМКнын депозиттик эсебине 100 миллион сом төккөнүн эске алуу менен Бишкек шаарынын 1-май райондук соту эч жака кетпөө тил каты менен баш коргоо чарасын өзгөртүп, аны үй камагына чыгарган. Жакынкы убакта Борбордук ТЭЦ экинин жанындагы жашоочулардын жерлери мыйзамдаштырылат. Бүгүн президент Садыр Жапаров аталган жылуулук электр борборунун тегерегинде пайда болгон конуштун жашоочулары менен жолугушту. Быйыл август айында да мамлекет башчысы тиешелүү стратегиялык объектте болуп, андан соң жергиликтүү тургундар менен жолугушкан болчу. Анда ТЭЦ экинин айланасындагы тилкелерди трансформациялоо, социалдык объектилердин курулушу жана башка көйгөйлөр боюнча маселелер көтөрүлгөн. Президент билдиргендей, электр энергия менен көйгөйдү чечүү үчүн ТЭЦ 2 стратегиялык объектисин 2022 жылдын соңу 2023 жылдын ортосунда ишке киргизүү пландалууда. Мамлекет башчысы Кыргызстан дарыялардын башында турганына карабай, бүгүнкү күндө коңшу өлкөлөрдөн электр энергиясын импорттоого аргасыз болуп жатканын эске салды. Мына эми 12 жылдан бери чече албай келаткан экенсиңер. 16 жылдан бери мынакей. Мындай мурдакы бийликтердин чалып кеткен боткосу бул силердин эле участогу эмес. Бүтүндөй республика боюнча. Ошону четинен биз иреттеп коюп келатабыз мындай. Бардыгын эми бардык тармактарда бул силердин жер участогу эле эмес, бүт эле мамлекеттик министрликтерде бар, областтарда бар, район, айыл өкмөттөрдө бар, тоо кен тармагында бар, бүт бар деп. Мына бир эле музейди, Кудай буюрса 4-5 күндөн кийин музейди да ачабыз. Мына аны да билесиңер, э? Бир жыгач атты 14 000 евро алып келип койгон. Бир жыгачты тиги союлду алып барып 600 доллардан алдык деп койгон анын баарын. Биз ошого 23 миллион силердин акчаңардан бердик немистерге. Мына ошону ачыш үчүн. Уакыттан кийин болжол менен кызылча ала баштайбыз. Кызыл китеп так. Бир ай болуп калабы. Алиев Азиз мырза. Болжол менен дейм да. Бүгүн эртең кечке чейин токтом чыгарып бересиңер. Кабминин чечимин чыгарып бересиңер. Местный власть. Постановление өткөрүп берет. Так, андан кийин силерге канча убакыт керек? Бизге где-то течение где-то 3 жума. 3 жума эмне канчалык? Процедура ушундай болот. Согласование. Канча деп бере алам демек да. 3 жума. Так, 3 жума болсо бүгүн 15-үбү? Анан кийин 15-и. Где-то бир декабрдын бир 10-дорунда уже кызыл китеп берип баштайт дейсиңер да? Майда жана орто ишкерчиликтин кендирин кескен энергетикалык каатчылык. Бир топ жаштар ишканалар ысык суунун жоктугунан кардарларды тейлей албай жатса, темир иштетүүчү заводдо бир жумадан бери жумуш токтогон. Акыркы күндөрү электр энергиясынын байма-бай өчүрүлүшүнөн улам кафе, ресторандар, сулуулук салондору кардарларды тейлей албай кыйналса, айрым цехтер биротоло жабылып жатышат. Себеби улуттук энергетикалык холдинг компаниясынын 6 ноябрда чыгарган чечими менен металл иштетүүчү жана башка энергетиканы көп талап кылган цех менен ишканалар ишин уланта албайт. Бизнеске терс таасирин тийгизип жаткан үнөмдүү аракети тууралуу Нурзада Сыдыкбекованын сюжети. Здесь тоже вот холодная вода течет, вот она вроде бы на горячую, но вот раз такой можно голову помыть, нет же? Бул сулуулук салону Бишкек шаарынын четинде эмес Борбордук көчөлөрдүн биринде жайгашкан. Эртең менен саат 10:00 жакын жарык өчүрүлгөнүнө байланыштуу бул жакта иштеген кызматкерлер түшкө чейин келген 4 кардарды тейлей албай калышкан. Экөөнүн тырмагы жасалбай калса, дагы экөөнүн чачын кыркууга жана боегонго жетишпей калышкан. Сулуулук салонундагы дээрлик бардык жабдыктар электр энергиясы менен иштегендиктен 6 кызматкер тең бүгүн акча таба албай, баарынын күнү текке кетти.
Да все зависит от электричества. Фены, вода у нас, все же на электричестве. Бұл жақта бар электрқуатынан көз қаранды. Чаш құрғатқыш қолдыныңыз. Судағы электроэнергиясы мен жылайды. Бөлмені жылыты үшін де тоқ керек. Электрқуаты жоқ болса, ысық судағы жоқ дегенді білдіреді. Чашты жуып құрғат албайыз. Бізде 2-3 мамырда алдын ала жазылғандар да бар. 6 мастер бар болса, әрбіріне 6-7 қартар келеді. Уақытсы бойынша келгендерге түшіндіріп, қайра үйіне жібердік. Генератор алу үшін чоң сумма керек. Ишкерге қолдау көрсетсе дейміз. Егер де ұшындай мамыле улана берсе, анда көбі башқа өлкөлерге кете башташы мүмкін. Салонның тағдыры қандай болады білмейміз. Бары жақсы болады деп тілеп жатамыз. Қошына жайғашқан сұлулық салонында дағы бүгін іш тоқтады. Айтымдарында энергетиктер электр қуаты өчүрлө турганын алдын ала эскертишкен эмес. Эгерде ушундай мамиле улана берсе, туруктуу кардарларды жоготуп алабыз деп кооптонушууда. Аталган сулуулук салонунун кызматынын дайыма колдонуп жүргөн Бишкек шаарынын тургуну эртең менен саат 9:30 келип убагында кетем деп ойлогон, бирок планы үзгүлтүккө учураганын айтат. Вообще, честно говоря, безобразие. Чындыгын айтканда бул болбогон нерсе. Мен эмне айтарымды билбей жатам. Убактымдын баары кетти. Кызматкерлер дагы жөнүнө отуруп калып жатышат. Эгерде жарык өчпөсө жарым саат мурда эле иштерим менен кетмекмин. Чачымды боеп бүткөнбүз. Жуугандан кийин өчүп калды да. Эми суу ойдон тышка чыга албайм. Азыр сыртта суук. Кургаганын күтүп отурам. Жарыктын өчүрүлүшүнөн бир гана сулуулук салондору эмес, кафе, ресторандарды, аквапарктарды иштеткендер дагы зыян тартууда. Электр энергиясынын үзгүлтүккө учурашы менен кээ бирлеринин муздаткычтары, кофе жасаган машиналары күйүп кеткен. Ал эми айрым аквапарктар электр кубатына чектөө коюлгандыгына байланыштуу жумушун токтотууга аргасыз болгон. Түндүк электр ишканасы электр энергиясын үнөмдөө үчүн бир фазалуу абоненттерге 5 киловатт, 3 фазалуу абоненттерге 10 киловаттык чек киргизгени белгилүү. Учурда энергетиктер өлкө боюнча ири соода түйүндөрүнүн кафе ресторандардын, май куючу жайлардын, мончолордун техникалык шарттарын текшерип, керектөөчү кубаттуулуктан ашкандарын өчүрүп жатыптыр. Бул тууралуу Токмоктогу орто жана чакан бизнес биримдигинин төрагасы Баатырбек Сыдыгалиев билдирип, ишкерлерге азыркы шартта иш алып баруу өтө кыйын болуп жатканын айтып, салыктан жеңилдик берүүнү суранып келет. Ишкерлер салыктан арендан тышкары үйлөлөрү бар, аларды багыш керек. Аларды багалбай азыр ушундай кыйналган учур болуп атат. Бирок тилек каршы ушу Север Электро эч кандай жардам берейин деген мындай түшүнөйүн деген ой жок. Баарын эле өчүрүп эле, баарын эле коркутуп эле, баарын мүмкүнчүлүк иштетпей атышат. Биздин ишкерлерге жакшы шарттар түзүлгөн жок. Демек биздин ишкерлер өтө татаал жаман ситуацияга туш келди. Электр энергиясын колдонууда кандайдыр бир чектөө эле эмес, толугу менен ишмердүүлүгү тыюу салынган ишканалар дагы бар. Кыргызстандагы эң ири делген Фрунзе атындагы темир заводдо арматура, капкак жана ушул сыяктуу имарат жана жол курулушуна керектүү болгон материалдар жасалат. Бирок бир жумадан бери даяр болуп калган буйрутмаларды жиберүү менен эле алектенип, жумуш дээрлик токтоп калган. Анткени улуттук энергетикалык холдинг компаниясы электр энергиясын көп сарптаган эритүүчү жана куюучу заводдордун иштешине каршы чечим чыгарган. Печи стали плавильные, то есть мы не можем работать. Темир эриткен мешке пломба тагып коюшкан. Ошондуктан биз иштей албайбыз. Электр кубаты толугу менен үзгүлтүккө учураган жок. Көрүнүп тургандай жарык күйүп турат. Бул жакта темирди өзүбүз курайбыз, эритебиз. Анан темир бурчтарын даярдачубуз. Мындай бурчтарды жасоо үчүн индукциялык меш пайдаланылат. Тоннасына 800 кВт-саат керектелет. Биз келишим түзгөн компаниялар толтурат. Алар курулуш компаниялар, жол салган ишканалар. Алардын алдында милдеттенмелерибиз бар. Эгерде убагында жумушту бүтүрбөсөк, анда санкция салынышы мүмкүн. Фрунзе атындагы темир заводунда жумуш толугу менен токтоп калса, анда өлкө бюджети жылына салык түрүндө түшө турган 5 миллион сомдон куру калышы мүмкүн. Ошондой эле 83 кызматкер жумушсуз калуу коркунучунда турат. Буга байланыштуу Кыргызстандагы ири темир ширетүүчү завод президенттик администрацияга, башкы прокурорго, министрлер кабинетине, салык кызматына кат жолдоп, бул маселеге көңүл бурууларын суранууда. Айтымдарында эгерде электр кубаты берилбесе, анда чет элдик компаниялар менен түзүлгөн келишимдерди аткаруу үзгүлтүккө учурап, бул өлкөнүн имиджине да терс таасирин тийгизиши ыктымал. Улуттук энергетикалык холдинг компаниясынын төрагасы Таалайбек Байгазиев үнөмдөөдөн арткан учурда гана мындай ишканалардын иштөөсүнө уруксат берилиши мүмкүн дейт. Это всегда делалось в зимний период. Металл эритүүчү заводторго жыл сайын чектөө коюлуп келген. Алар апрелден сентябрга чейин иштечү эмес. Октябрдан тарта уруксат берилчү. Азыр биз электр кубатын болушунча колдонуп, Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмүн кооптуу деңгээлге жеткире турган болсок, анда бир гана темир ширетүүчү жана эритүүчү секторго гана эмес, бардык жерде
жерде өчүрүлөр боло баштайт. Эгерде электр энергиясын үнөмдөө үчүн бир фазалуу абоненттерге 5 киловатт, үч фазалуу абоненттерге 10 киловатт деп киргизген чек пайдасын берип, электр кубатын топтой алсак, анда металл эритүүчү заводдор сыяктуу ири өндүрүш ишканаларына түнкүсүн иштөөгө уруксат берилет. Быйыл Токтогул кесинде суу аз топтолгондугуна байланыштуу өлкөнүн энергетика тармагында оор кырдаал жаралып, электр энергиясынын тартыштыгы байкалууда. Ошентсе да 1 ноябрдан тарта пландык өчүрүүлөр болбойт деп энергетика министри Доскул Бекмурзаев убадалаган эле. Бирок иш жүзүндө жарыксыз калгандардын саны күн сайын көбөйүп, мунун айынан ишкерлер ири чыгымга учурашууда. Акмарал Сабатар, Нурзада Сыдыкбекова, Акзат Түлеев, НТС. 24 миңге жакын шайлоочунун аты жөнү эки башка добуш берүү тилкелеринен чыгууда. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынан билдиришти. Ага ылайык алар шайлоочулар даректерин 29 августтан кийин өзгөрткөндөр экен. Мындан улам алар бир гана пропорционалдык система боюнча добуштарын бере алышат. Өлкө боюнча 3 700 000 ашык шайлоочу катталган. Аларда мамлекет жетекчиси жакындап калган саясий өнөктүккө байланыштуу билдирүү таратып, анда добушун саткандар да, сатып алгандар да жазаланаарын эскертти. Теманы Рахат Жаныбекова улантат. Бишкек шаарындагы номер 13-24 шайлоо тилкесинде бул жолу 1000 ашык жаран добуш берет. Алардын тизмеси участоктун кире беришинде илинген. Бул убактылуу гана дейт аталган шайлоо комиссиясынын төрайымы Райхан Жумабаева. Анткени акыркы бекитилген тизме шайлоо күнүнө 10 күн калганда жайгаштырылат. Ал жерден жарандар өздөрүн тактай алышат. Азыр биз избирательный участкадабыз. Биздин избирательный шайлоо эмебиз 2-чи ташты өтөт. Схемасы мындай, расположениясы. Могу жерден кирердин кирет, кирген демо эмеистеп сөз эме илинип турат плакаттар. Ошо жерде эле биздин список избирателей. Өзү списоктон таап алат. Анын ГРСнин списогун карайт. Андан кийин подходит оператор идентификацияга. Жалпысынан өлкө боюнча 2494 шайлоо тилкеси бар. Анын 59-у өлкөдөн тыш башка мамлекеттерде жайгашкан. Учурда шайлоочулар кайсы тилкеде добуш бере турганын гана биле алышат. Тизмеге эч кандай өзгөртүү киргизүүгө болбойт. Жарандарга тизмеден өздөрүн тактоого 19 сентябрдан 12 ноябрга чейин убакыт берилген болчу. Бул убакыт ичиндеги жашаган даректерин алмаштыруу үчүн өлкө боюнча БШКга 700 эле жаран кайрылганы белгилүү болду. 28 ноябрда боло турган шайлоодо добуш бере турган шайлоочулардын тизмесин тактоо 12 ноябрда аяктады. Ага ылайык өлкө боюнча 3 700 000 ашык шайлоочу катталган. Алардын акыркы даяр тизмеси 18 ноябрда тизме порталына жайгаштырылат. Учурда 24 000 жакын жарандын аты жөнү эки добуш берүү тилкесинен чыгып жатыптыр. Анткени алар 29 августтан кийин гана жашаган даректерин өзгөрткөн. Мыйзамда бул процесс шайлоого 90 күн калганга чейин жүргүзүлүшү керек болчу. Мындан улам 24 000 шайлоочу пропорционалдык система боюнча жашаган жеринде добушун берет. Же болбосо паспортунда көрсөтүлгөн дарек боюнча да өнөктүккө катышып, бирок бир мандаттуу округтан гана добушун бере алат. Мен каттом 8-чи микрорайондо болсо, паспортумдагы өзүм дагы каттоо болмосо, мен 2 бюллетень алам. Эгерде менин каттоом 90 күндөн кийин болуп 29 августтан кечигип сентябрда каттоого 8 микрорайонго турсам, ага чейин 29 августтан кийин мен каттоом Балыкчыда болсо, мен шайлоо күнү микрорайон 8 микрорайондо жашап туруп бир эле бюллетень алам. Бул эмнени билдирет? Мен деген бирдиктүү округ боюнча эле катыша алам. Бир мандаттуу округ боюнча менин тизмем Балык шаарында калат. Бул мыйзамдын талабын так көрсөткөн 14-чү беренесинин жол жоболоруна туура келген, ылайык ошого түзүлгөн. Бияқта адамдык факторлор жок, бул системага ошондой киргизилген. Ал эми шайлоочулар добуш берүү күнү адашып калбашы үчүн саясий партиялардын тизмеси менен кошо талапкерлердин аты жөнү жазылган атайын плакаттар жана буклеттер даярдалып жатат. Алар шайлоо күнүнө бир жума калганда добуш берүү тилкелерине таркатылып берилет экен. БШКнын мүчөсү Жапар Бекматовдун айтымында андай маалымат баракчалары ар бир добуш берүү кабинасынын ичине илинет. Белгилей кетсек, бир мандаттуу округтан 381 талапкер катышуу ниетин билдирип, анын 321 катталган. Учурда 23 кандидат шайлоодон өз ыктыяры менен четтетилген. Ошондой эле 21 партиянын тизмесинен дагы ар кандай себептер менен чыккан кандидаттар да бар. Каттоосун жокко чыгаруу үчүн эгерде чечимдер кабыл алынган болсо, анда ошол талапкер шайлоого катышуудан четтетилет. Анын катар номери бош эле калат. Ал
мисалы, кайсы бир А деген саясий партиядан 10-чу талапкер чыгып кеткен болсо, ал 10-чу талапкерге берилген доштор жараксыз болот. Жана ал талапкер үчүн берилген доштор жараксыз болуп калат. Бош эле калат. Ал эми кийинки тизмедеги кийинки турган талапкерлер ал бая орунду толуктоо үчүн жылдырылбайт. Учурда шайлоо бюллетендери учкун басмаканасында даярдалууда. Талапка ылайык шайлоого 3 күн калганда алар добуш берүү тилкелерине жеткирилет. Шайлоочуларга 2-ден бюллетен берилет. Алар пропорционалдык система боюнча партияны жана андагы кандидатты, ошондой эле бир мандаттуу округтан талапкерди тандашы керек. Рыхат Жаныбекова, Адлет Чокоев, НТС. Өлкөдө бир суткада COVID-19 3 бейтап каза болду. Алардын баары вакцина албагандар экенин республикалык штабтан билдиришкен. Муну менен жалпысынан өлкөдө коронавирустан көз жумгандардын расмий саны 2707 адамга жетти. Ошондой эле инфекциянын 84 жаңы учуру катталды. Алардын дээрлик көпчүлүгү Бишкек шаарында. Пандемия башталгандан бери COVID-19 илдетине кабылгандардын саны 182425 адамга жетти. Учурда ооруканаларда 559 бейтап жатса, үй шартында 721 адам дарыланууда. Мына ушул жана башка жаңылыктар менен НТС Чекит КЖ сайтынан да таныша аласыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.